Африканын Гана мамлекетинен келген Дэвид Тетт Кыргызстан үчүн намыстуу 3 оюнда 3 гол киргизип, ал 2 саатта футбол көрөрмандарынын сүймөнчүгүнө татыды. Дэвид 3 голу менен турнирдин эң көп гол киргизген чабуулчусу да катталды. Африкалык футболчу муну өзүнүн демейдеги иши деп эсептейт. Футболдо ким эң көп чуркады, ким эң көп аракет кылды деп эсептеп отурушпайт. Гол киргизген гана адам аягында сөзгө алынат. А менин милдетим чабуулчу болгондон кийин гол киргизүү гана болчу. Чабуулчу болушунча ошого гана көңүл коюш керек. Мен өз милдетимди аткардым. Дэвид Тетт жана Камерундан келген Кум Маканы ой боюна койбой интервьюга чакырдык. Аларды мындан 6 жыл мурун Дордой футбол клубунун жетекчиси Аскар Салымбеков өзүнүн командасына келишим менен алып келген. Анан ошо 2007 жылы биз ошо Москвада ойноп атканда ошо азыркы биздин футбольный командабыздын тренери Дворенков анан ушул балдар менен чогуу ошол жер Москвадан жолугушуп анан биздин команданы булар жактырып калгандан кийин ушул чогуу Кыргызстанга барып иштеп ойноп бербейсиңерби деп мен сунуштаганмын. Анан ошол сунуштан кийин булар бизге келип ушу 2007 жылдан бери ойноп атышат. Экөөнүн сырткары дагы 2 чет өлкөлүк жигит Дордой клубу үчүн контракт менен келген. Аскар Салымбеков бул футболчулар Кыргызстандын курама командасына керек болгондуктан аларга жарандык алып бердик дейт. 27 жаштагы Дэвид Тетт 6 жылдан бери Бишкекте. Ганада футбол катуу өнүккөн. Жакшы ойночумун, бирок чоң матчтарга катышкан эмесмин дейт. Ал жакта атасы жана 2 бир тууганы калды. Кыргызстанда жакшы шарт болсо, бир туугандарымды да чакыртып, чогуу жашагым келди. Бирок аларга жумуш табуу кыйын болмок дейт. Ганага барганда кадимкидей эс алып, жаным сергейт. Туугандарым, курулларым менен сейилдеп, баарлашып, бир сыйра сагынычымды жазып турам. Бул жерге келгенде мен футболго концентрация жасайм. Анткени бул менин жумушум. Азыр Кыргызстан үчүн ойноп жатам. Бирок баары бир күндөрдүн биринде мен өз мекениме кайтып барышым керек. Бул эки африкалык жигитти капа кылган нерсе Кыргызстанда адамдардын аларга таңыркоо менен мамиле кылып, киши көрбөгөндөй караганы. Жөн кетип баратып эле сөгүп кетишет дейт. Алгач мындай мамилеге ыза болуп жүргөн футболчулар азыр көнүп калгандай. Жанындагы кесиптештери да Кыргызстанда ушул сыяктуу жоруктар бар экенин айтып түшүндүрүп беришти. Негр деп кемсинтип, көп учурларда да жаныма чейин басып келип, сөгүшөт, уруулары келет. Укмаксан болуп кете берем. Көчөгө же эл көп жүргөн жерлерге чыга албайм. Биз бул жерге иштегени келдик. Ошондуктан футбол менен алек болуп алаксайбыз. Кум Мака андан ары башка өлкө менен контракт түзүп иштөөгө белсенүүдө. Эртең учуп кеткени жатыптыр. Дэвид Тетт контрагы бүткөнгө чейин жакшы сунуш түшсө кетүүгө даяр. Кыргызстан келишимди узарткысы келсе, ага деле макул.